саламатсыңарбы балдар кутмандуу күнүңөр менен кластың қырғыз кыргыз тили баштайыз. баштайбыз сабакка даярсыңарбы Сабақтың темасы өткөн заманга Грамматикалық Грамматикалық материалыбыз көй жана татаал ұштыр. балдар бүгүн сабакта биз силер менен өткөн заманга саякаттайбыз байыркы рим мамлекетине саякатка чыгабыз жөнөкөй жана татаал баяндошторду кебибизде туура колдонуп байыркы римдин өзгөчөлүктөрүн баяндап бересиңер байыркы римдин тарыхы менен таанышып ал жөнүндө өз алдыңарча туристтерге айтып берүүнү үйрөнөсүңөр бүгүнкү сабактын активдүү лексикасы менен таанышкыла сөздөрдү мени менен кошо окуп чыккыла андан кийин ар бир сөздүн маанисине көңүл буруп слайдта сүрөттөрдү карап чыгабыз байыркы рим мамлекет мамлекеттердин тобу чыгыш батыш жакынкы чыгыш бейпилчилик тынчтык өкүм өкүм сүргөн кубаттуу аскер башкар башкаруу жарандык бийлик кылдат ойлонуу кылдат ойлонулган план калдык далил деген сөздөр биз үчүн керектүү сөздөр анда эмесе ушул сөздердің ар биринин маанисине көңіл буруп қарап чығалы. кийинки слайдты қарағыла. Байырқы рим мамлекетінің картасы менен танышқыла. Байырқы римге кирген мамлекеттердің тобы. Бұлар испания португалия франция бельгия англия италия швейцария австро венгриянын түштүк тарабы балкан жарым аралы туркиянын чоң бөлүгү египет түндүк африка марокко бул мамлекеттерди картадан таап аттарын атап чыксаңар болот кубаттуу аскер сүрөттү карагыла аскерлер кандай кубаттуу күчтүү римди ушундай кубаттуу аскер душмандан коргоп турган жарандык бийлик өлкөнү жарандык бийлик башкарган сүрөттөгү бийлик өкүлдөрү сенаторлор демек императордон башка сенаторлор дагы бийликте болушкан кылдат кандай деген суроого жооп берет ойлон эмне кыл кылдат ойлонулган план кандай планды кылдат ойлонулган план деп айтабыз өтө жакшы чебер жасалган көп ойлонуп жасалган планды кылдат ойлонулган план дейбиз кийинки сөз калдык калдыктар сүрөттө байыркы римдин калдыктары азырқы күнді дагы бұл қалдықтар сақталып қалған. акведук акведук Екі бөліктен тұрады. аква дук демек бұл суу менен байланыштуу Гидротехникалық құрылыш. сүрөткө көңүл бұрғыла. сүрөттө римдеги акведуктар тартылган бул акведуктар азыр дагы сакталып калган балдар өткөн заманга саякаттоодо биз баяндоочторду туура колдонууну үйрөнөлү баяндоочтор жөнөкөй жана татаал баяндоочтор болуп экиге бөлүнөт жөнөкөй баяндоочтор бир сөздөн турат татаал баяндоочтор эки сөздөн турат мисалы өткөн чактагы баяндоочторду окуйбуз түзгөн эмне кылган таянган башкарган сакталган коргогон өткөн чактагы баяндоочтор эмне кылган деген суроого жооп берди эми татаал баяндооторду карайлы алардын биринчиси негизги этиш жанындагы экинчи сөз жардамчы этиш окуп чыгалы түзө алган эмне кылган таянып жашаган башкарып турган сакталып калган коргоп турган демек негизги жана жардамчы этиштерден чогуу туруп тутумдашып татаал баяндооч деп аталат байыркы рим жөнүндө эмнелерди билесиңер римдин таш төшөлгөн жолдорунун бир аз бөлүгү ушул күнгө чейин сакталып калган ал жолдор мурда римдин шаарларын провинция менен байланыштырып турган провинция деген сөзгө кийинчерээк түшүндүрмө берем бул жерде баяндоочторго көңүл бургула эмне кылган сакталып калган жолдор эмне кылган жолдор байланыштырып турган татаал баяндоочтор эки сөздөн турат кийинки сүрөттү карайбыз римдин кубаттуу аскери империяны душмандан коргоп турган аскер эмне кылган аскери коргоп турган аквидуктор жөнүндө айтып көрөлү Байырқы рим империясы инженердик алдыңкы ачылыштарға Э. Ә. анда су түтігі жана канализация болгон акведуктар азырда сақталып тұрат. акведуктар эмне кылат сақталып тұрат акыркы сүрөт колизей биз мурунку сабактарда колизей жөнүндө текст окуганбыз колизей байыркы рим мезгилинен калган архитектуралык эстелик туристтер колизейди көрүүгө келишет бүгүн рим империясы жөнүндө саякатты жакшы түшүнүш үчүн айрым бир сөздөрдүн маанисине көңүл буралы аталыштарды окуйсуңар алар сол тарапта ал эми алардын түшүндүрмөсү оң тарапта аралаш берилген бул түшүнүктөрдү туурасын табыш керек мисалы үчүн император август римдин императоры. август императордың аты Біз тура тұташтырдық. ал қалған сөздерді дағы түшіндірмесі түшүндүрмөсү менен текшеребиз рим империясы байыркы рим мамлекетинин аталышы чыгыш рим империясы анын бир бөлүгү константинополь деген сөзді окуйбуз текстте константинополь бұл шаардын аты азыр ал стамбул шаары түркияда император август бұл римдин башкаруучусу императоры. провинция деген сөзгө көңүл бургула провинция жерлердин бөлүнүшү административдик аймақтық бөлүнүш демек римде провинциялар болгон анда эмесе текстти окуйбуз текстти тынымдар менен окуп тыным сайын түшүнгөнүңөрдү текшерип суроолорго жооп бересиңер рим империясы жөнүндө кызыктуу текст окуйбуз батыш европанын көпчүлүк бөлүгү жакынкы чыгыш жана африканын түндүк жээги эки миң жыл мурда бир бүтүн мамлекетти түзгөн рим империясы бекем тартипке жана башкаруунун борборлоштурулган системасына таянган рим империясынын биринчи императору август анын падышачылыгы учурунда эки жүз жылга созулган бейпилчилик өкүм сүргөн ал рим тынчтыгы паксроман деп аталат бекем чек арасы бар өлкөнү кубаттуу аскер душмандан коргоп турган өлкөнү жарандык бийлик башкарган эки миң жыл мурдагы римдин чек арасын атагыла жогоруда биз көргөн картаны кайра көрсөңөр болот император август эмнеси менен айырмаланган жарандык бийлик деген терминди кандай түшүндүңөр андан ары окуйбуз империя болжол менен биздин замандын эки жүзүнчү жылдарында кубаттуулуктун туу чокусуна жетип кийин акырындык менен алсырай баштаган ал үч жүз токсон бешинчи жылы эки бөлүккө бөлүнгөн варвар уруулары төрт жүз жетимиш алтынчы жылы империянын батыш бөлүгүн анын борбору римди кошо басып алган чыгыш рим империясынын борбору константинополь болгон ал шаар азыркы учурда стамбул шаары деп аталат рим империясы бир миң төрт жүз элүү үчүнчү жылга чейин өкүм сүргөн бир аз тыным жасап түшүнгөнүбүздү текшерип алалы варвар уруулары кайсы жерди басып алган рим империясы канчанчы жылга чейин болгон текстти кайталап окуп ушул суроолорго жооп издегилебалдар суроолорго жооп таба алдыңарбы текстти улантып окуйбуз рим шаарлары кылдат ойлонулган план боюнча курулган шаарларда түз көчөлөр суу түтүгү жана канализациясы болгон башкы аянттын айланасына лавкалар сот жана шаар кеңешинин имараты жайгашкан храмдар көп болгон римдин бай жарандары ыңгайлуу виллаларда ал эми кедей кембагалдар көп кабаттуу үйлөрдө жашаган кара жумуштун баарын кулдар аткарган таш төшөлгөн жолдордун бир аз бөлүгү ушул күнгө чейин сакталып калган ал жолдор мурда римди провинция менен байланыштырып турган түшүнгөнүңөрдү текшері алалы рим шаарлары қандай құрылған екен? шаарларын сүрөттөп бергілі. Азырқы күнді байырқы римдің қайсы қалдықтары сақталып қалған. кейінгі тапшырманы жазып аткарабыз окуганыңарды қандай түшүнгөнүңөрдү Сөйлемдерді толық толықтағыла таяныч сөздерді пайдаланғыла. сабак аяқтап баратат Ақырқы тапшырманы өз алдың алдыңарча атқарғыла. аткаргыла арға үн білдіру жазып жөн өткілі. Сілер турист қатары азырқы римге саяқатқа бардыңар дейлі. туристтерге рим жөнінді айтып бергілі, сүрөттөп беру үшін сүрөттөрдү таяныч қылғыла балким сілер римдегі цирк имаратынын қалдықтары жөнінде айтып берерсіңер. же болбосо мурунку сабактан бери жакшы билген колизей жөнүндө айтып бересиңер а балким римдин калдыктары азыркы монако мамлекетиндеги зор көпүрөлөр жөнүндө айтып берерсиңер байыркы римдин батышындагы валюбилес шаарынын қалдықтары жөнүндө айтып берсеңер дагы болот бүгүнкү сабак боюнча айрым бир суроолорго жооп бергиле силер үчүн сабак пайдалуу болдубу эмнелер пайдалуу болду дептериңерге жазып көргүлө силер эмнелерди үйрөндүңөр үйрөнгөн нерселериңерди санап бергиле мисалы үчүн туристтерге байыркы рим империясын сүрөттөп айтып берүүнү үйрөндүм дагы эмнелерди үйрөндүңөр Үшінші суроо сенде суроолор барбы эмнелер түшүнүксүз болду болды қандай берет элең мугалимиңерге бұл суроолорду даярдап телефон менен байланышып суроолорго жооп палғыла. балдар бүгүн сабакта жөнөкөй жана татаал баяндошторду туура колдонуп байыркы римге саякатка барганыбыз жөнүндө баяндап берүүнү үйрөндүк ошондой эле турист катары башка туристтерге байыркы римди сүрөттөп берүүнү үйрөндүңөр бүгүнкү сабагыбыз ушуну менен аяктады саламатта калгыла